Дагы бир хайп проектке кирип жатам. Бул жерге дагы, бул жерди басып туруп, бул жерден адрес алып, ушул адреске 10 доллар которуп алабыз, себеби VIP 1 тарифи 10 доллар. Анан мындай болуп VIP 1 алынат, 10 доллар түшөт. Андан кийин бул жака кирип, задание аткарсак болот. VIP 0до турабыз, муну мындай кылып өткөзөбүз. VIP 1де турабыз. Эми бул жерди басып, анан confirm ду басабыз. Мынакей, VIP 1 алынды. Анан бул жерди басабыз, эки задание аткарылат экен. Мынакей, берди 0,52 цент. Эми дагы бир жолу басабыз. Мында дагы 0,58 цент берди. Эки задание аткарып алдык. Жана могу жер VIP 0 болуп турган болчу, себеби 10 доллар түшкөнү менен VIP алына элек болчу. Азыр биздин балансыбызда VIP алынды, 10 доллар дагы бул жерден алынды. Азыр 1 доллар 11 цент акчаны чыгарсак болот экен. Мына, достор, бул жерге TRC20нын адресин койдум. Бул жерге 1.11 деп жазып алдым, себеби балансыбызда 1 доллар 11 цент бар. Бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басабыз. Мына, успешно кетти акча. 12ден 54 мүнөт өткөндө 1 доллар 11 цент чыгардык. Азыр Trust Walletке келип түштү. Мына, 31 бар болчу, 32 болуп калды. Бул жерде 1 доллар 11 цент, 99 сом 12ден 54 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. Бул жактан дагы 12ден 54 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, акчасы бат эле келип түштү. Эми бул жерде VIP тарифтерине жараша экен. VIP 1 тарифинде 10 доллар салып, эки задание аткарат экенбиз. Күнүнө 1,10%, 1,20% иштейт экенбиз. Андан кийинки VIP 2 тарифинде 40 доллар салып, 1,50, 1,70% иштейт экенбиз. Ал эми VIP 3 тарифинде 140 доллар салып, күнүнө 210, 2,10, 2,30% иштейт экенбиз. Ал эми VIP 4тө 490 доллар салып, күнүнө 4,20, 4,40% иштейт экенбиз. VIP 5те 1490 салып, күнүнө 7,30, 7,50 процентин иштейт экенбиз. VIP 6 тарифинде 2990 доллар салып, күнүнө 8,80, 9 процентин иштейт экенбиз. Ушундай процентине жараша иштейт экен, ар кандай болуп калат экен. Мен бүгүн 1 доллар 11 цент иштесем, эртең 1 доллар 20 цент иштеп калышым мүмкүн. Ошол, мисалы үчүн, VIP 1 тарифинде 1,10 проценттен 1,20 процентке чейин иштейт экенбиз да. Ошондо мен азыр 1,10 процентин бүгүн чыгардым, эртең мага 1,20% түшүп калышы мүмкүн. Ушундай экен, достор. Анан мына сервис деген жерге кирип, Телеграм группасына кирсеңиздер болот, админ менен байланышсаңыздар болот. Анан мына инвест деген жерге кирип, инвестиция кылсаңыздар болот экен. 7 күнгө күнүнө 1 доллар 70 центтен түшүп турат экен, 300 доллардан өйдө экен. Бул жерде 50 доллардан өйдө 7 күн иштеп берет экен, күнүнө 1,50% түшүп турат экен. Бул жерде дагы 1000 доллар салсаң, 7 күн иштеп берет экен, күнүнө 1,90% түшүп турат экен. Ар кандай экен проценттери. Албетте, риск бар, достор. Риск кылам дегендер акча салсаңыздар болот. Анан бул жерде тиан деген жерге кирип, ушул жерден өзүңүздөрдүн, эгерде артыңыздарда адамдар катталса, ошолорду көрсөңүздөр болот. Анан мынакей, бул жерди басып, өзүңүздөрдүн референс ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Ушундай, достор, 10 доллар салып, VIP 1 тарифин алдык дагы, бүгүн эле 1 доллар 11 цент акча чыгарып алдык. Акчасы бир мүнөттүн ичинде келип түштү, акчасы чыкты, текшерилди. Бирок ошентсе дагы риск бар. Риск кылам дегенде иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштеп көрсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.